Ассаламу алейкум, урматтуу мусулмандар. Мактоо бир гана Алла Таалага жарашат, мактоолор Алла Таалага болсун. Салам жана салаваттар. Акыр заман пайгамбар, акыркы пайгамбар, сүйүктүү жана сүйкүмдүү пайгамбар, улуу жана сулуу пайгамбар, пайгамбарлардын мырзасы, төрөсү, султаны Мухаммед пайгамбарыбызга болсун. Өзгөчө бир касиеттүү, берекелүү, фазилеттүү бир айда турабыз. Бул Рамазан айы, ороз айы. Кыргыз эли илгертен 30 күндүк орозо, ой тазартар жолошо деп ушул айда орозосун кармап, намазын окуп, Куранын окуп, кечкисин дагы баягы күнүн сыям менен, орозо менен, түнүн кыям менен, намаз менен, зикир менен, Куран менен, дуа менен өткөрүшкөн. Ошон үчүн ушул айдын берекесинен, ушул айдын соогунан көп пайдаланып калсак, ар бирибизге өтө жакшы болмокчу. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ыйман келтирип, ишенип дейт, соогун бир гана Алла Тааладан үмүт кылып, орозо кармай турган болсо, түнкү намазды, таравих намазын окуй турган болсо, анын өткөн кеткен күнөөлөрү кечирилет дейт. Ошон үчүн бул айдын берекеси өзгөчө Курандын түшүрүлгөндүгүнө дагы байланыштуу. Себеби ушул ороз айында Куран түшүрүлгөн. Ороз айы кээде 29 күн, кээде 30 күн менен толукталат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн жашоосунда ошол 9 жолу Рамазан орозосун кармаган экен. Анан айдын жаңырышына жараша да. Анан ушул айда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүйүнчүлөгөндөй Кадыр түндө катылган. Алла Таала ошол Кадыр сүрөсүн түшүргөн. Ошол Кадыр сүрөсүндө албетте биз Куранды ушул Estağfirullah, inna anzalnahu fi leyletil qadr. Кадыр түндө түшүрдүк деп баян кылып жатат Куранда. Мындай айтканда, Курандын түшүшү менен дагы ушул ай өзгөчө бир чоң касиетке ээ болуп эсептелет да. Анан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде орозо кармагыла ден соолук табасыңар, ден соолукта болосуңар дейт. Биз баягы диета менен орозонун айырмасы эмнеде деп сурап калышат кээде. Диета деген бул дүйнөлүк кызыкчылык, курсакты бөксөртүү, арыктоо максатында кармалат. Ал эми орозо болсо жараткан Алла Тааланын гана ыраазычылыгы үчүн кармалат. Башка ибадаттардын бардыгы бул кулумдун өзү үчүн дейт. Бир гана ошол орозо ибадаты мен үчүн кармалгандыктан анын сообун мен өзүм берем деп Алла Таала баяндайт да. Мындай айтканда ченемсиз, чексиз буга сооптор берилет. Башка айдагы фарздарды ушул айда фарз катары аткара турган болсо, ага 70 сооп берилет. Курандын тамгасына жөнөкөй башка айларда окулган 10 сооп боло турган болсо, ар бир тамгасына берилүүчү. Бул айда 1000 деген, 7000 деген, 10.000 деген соопторго чейин, Кадыр түндө бул 100.000 деген соопторго чейин жетет да. Ошон үчүн ушул айдын ар бир мүнөтүн, ар бир секундун, ар бир күнүн дагы, түнүн дагы мындай айтканда аяр мамиле жасап, кылдаттык менен, бир гана ибадаттар менен өткөрүүгө аракет жасашыбыз керек. Илгертен баягы кыргыз элибиз мусулман болуп, орозосун кармап келген, өзгөчө бир эле орозо кармабастан, орозо кармагандарга да ооз ачтырып келген да. Себеби Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде баяндагандай, орозо кармаган адам үчүн 2 сүйүнүчтүү убакыт бар дейт. 2 мезгилде сүйүнөт дейт. Бул ошол ооз ачып жаткан ифтар мезгилинде жана жараткан Алла Тааланы көргөн мезгилинде. Мындай айтканда бейиш мусулманга, момунга өзүнчө бир белек болсо, сый болсо, баягы бейишке татыктуу болуп, бейишке түшкөн адам үчүн, мусулман үчүн, бейиштеги дагы чоң бир сыйлык бул жараткан Алла Тааланы көрүү, жараткан Алла Тааланын жамалын көрүү болуп эсептелет. Ошон үчүн орозо кармагандар үчүн чоң сыйлык бул жараткан Алла Тааланын жамалын дагы иншаллах көрүшөт. Анан намаз окугандар Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүйүнчүлөгөндөй намаз деген бейиштин 8 эшиги болсо, ошо бир эшиги намаз деген эшигинен кирет. Садака бергендер садака деген эшигинен кирет, зекет бергендер зекет деген эшигинен киришет. Ал эми орозо кармагандар болсо, бейиштин ошол Райян деген эшиги бар. Мына ошол эшиктен киришет. Жана бүт орозо кармагандардын баарды кирип бүткөндөн кийин ал эшик жабылат дагы, башка эч ким кирбейт дейт. Жана ошол эшиктен киргендер эч качан суу сабайт, суусоо эмне экендигин билбейт дейт. Мына ошондой фазилеттер, жакшылыктар орозо кармаган адамды күтүп турат. Ал эми орозо кармаган адамдын оозунан чыккан жыт
бул Алла Тааланын алдында миск жыпар жыттандагы жыттуураак деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып кеткен. Ошон үчүн эч кандай уялуунун кереги жок. Бирок орозо учурунда биз ошол мисвакты колдонобуз, оозубузду дагы ошо мисвак менен тазалап, пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан калган сүннөттү орундатабыз. Орозо айында өзгөчө биз бири-бирибизге мындай кайрымдуу болушубуз керек, кечиримдүү болушубуз керек. Бул айда биз оозубуздан жаман сөз чыкпайт, эч кимге акарат келтирип, корс копол мамиле жасабайбыз. Керек болсо кыйкырганга, акарат келтиргенге, бакырганга, чаңырганга дагы ачуулануу менен эмес, сабырдуулук менен мамиле кылып, кечирип кой, бир тууганым, мен орозомун деп айткыла деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям үйрөткөн да. Ошон үчүн бул орозо ай өзүнчө эле бир мындай айтканда бизди тарбиялаган бир мектеп, медресе болуп эсептелет да. 30 күн бою биз өзүбүздүн нафсибизди тарбиялайбыз. Ушул айда пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сүйүнчүлөгөндөй, өзүңүздөр билгендей, жин шайтандардын баардыгы байланып, бейиштин эшиктери ачылып, аягына чейин тозоктун эшиктеринин баардыгы жабылат. Ошон үчүн ушунчалык көп сооп топтогонго, берекеге жетишкенге, жакшылыкка жетишкенге, Алла Тааланын ыраазычылыгына жетишкенге ушундай бир чоң мүмкүнчүлүк, шанс болот ушул айда. Ошон үчүн ушул айды куру бекер кетирбестен, колдон келишинче хатмы Куран деп, Куранды башынан аяк окуганга, өзүбүздүн зекетибизди, эгерде бизге зекет берүү парз болгон болсо, зекет берүү, битир садакаларыбызды берүү, мына битир садакасы баягы арпа, буудай, алардын ундары, андан кийин курма, мейизден өлчөнүп, атайын алымдар кеңешчиси тарабынан 40 сомдон 640 сомго чейин деп белгиленди. Мындай айтканда эң төмөнкү чек 40 сом, эң жогорку чек 640 сом. Бай байча бериш керек. Ал эми анча бай болбогондор өздөрүнүн өлчөмүнө жаша 40 сом, 54 сом, 52 сом, 54 сомбу, анан 64 сом, 65 сомдон деп белгиленди. Мына ошол чекте колдон келишинче ошол айт намазга чейин берилиш керек деген ошол битир садакаларыбыз. Ал адам башына. Мындайча айтканда, ар бир аял болсун, эркек болсун, чоң болсун, кичине болсун, ким болбосун, ошол адамдардын, ар бир адамдын, мисалы үй бүлөдө канча мүчө болсо, ошолордун баардыгы атынан атайын муну мечиттерге беребиз, муну муктаж болгон инсандарга беребиз, майыптарга беребиз, багар көрөрү жокторго беребиз, өзүбүздүн тегерегибиздеги ошо айыл-апабыздагы, жерибиздеги муктаждардын баардыгына колубуздан келишинче ошону беришибиз керек экен да. Ошон үчүн бул ай сүйүнө турган жана башкаларды сүйүндүрө турган ай. Бул ырайымдуулуктун, мээримдүүлүктүн айы. Өзүңүздөр билгендей, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзү сүйүнчүлөп атат. Орозонун алгачкы 10 күнү бул ырайымдуулуктун 10 күнү болуп эсептелет. Жараткан Алла Тааланын ырайымы жааган 10 күн. Андан кийин мына жаңыдан башталып жаткан орозонун ортоңку 10 күнү бул Алла Тааланын магфирети, кечирими болгон 10 күн болуп эсептелет. Ал эми орозонун эң акыркы 10 күнү бул тозок отунан кутулган, мындай айтканда, айтком менен нар деп тозоктон кутулуп бейишке бара тургандыгы белгилүү болуп, сүйүнчүлөнгөн 10 күндүк болуп эсептелет. Ошондуктан жараткандын ырайымына жетип, жараткандын буга чейин кетирген кемчилик ката күнөөлөрүбүздү кечирген кечиримине жетип, анан акырында ошо тозоктон азат болуп, бошоп, бейишке бара турган сүйүнүүчү кулдарга айланып, ошо орозо айды бүтүрөт экенбиз да. Орозо айынын берекеси, мааниси, шааниси мына ошондо. Орозо өзгөчө бир берекелүү, өзгөчө бир сооптуу, жанатан бери айткан ырайымдуулуктун, мээримдүүлүктүн жана ошол учурда жоомарттыктын да айы болуп эсептелет. Биз ушул айда колдон келишинче беришибиз керек. Жакшы сөзүбүз менен, ооз ачыруу менен, ооз ачырган адамга дейт, ошол ооз ачырган адамдын да күнөөлөрү кечирилет. Ооз ачырган адамга дагы Алла Таала мындай айтканда ырайым менен карайт, ырайымдуулугу менен карайт. Анан ошол ооз ачырган адамдын сообунчалык соо болот, жана орозо кармаган адамдардын дагы эч бир сообу кемитилбейт дейт. Мындай айтканда, соопко жетүүнүн ушунчалык чексиз, ченемсиз мүмкүнчүлүгү болгон бир керемет айда турабыз да. Өтө берекелүү бир айда турабыз. Ошол айдын мына 11-12 күндөрү келип калды, ортолоп баратабыз. Ошон үчүн колдон келишинче ушул айда күнү түнү ибадат менен, Алла Тааланы эскерүү менен, зикир чалуу менен, Куран окуу менен, орозобузду кармап, орозону буза турган нерселердин баардыгынан сактануу менен, намаздарыбызды окуу менен, 5 убакыт намазыбызды, өзүбүздүн баягы түнкү намаздарыбызды, таравих намаздарыбызды, андан сырткары нафил намаздарыбызды, каза намаздарыбызды
окуу менен өткөрүшүбүз керек. Себеби биз сөзсүз түрдө бири-бирибизге салам берип саламдашкан, бири-бирибизге ыйман айтып, ыйманга чакырып ыймандашкан, исламды бири-бирибизге жайып, жеткирип ислам акыйкаттарын исламдашкан, Куран окуп курандашкан, намаз окуп намаздашкан, орозо кармап орозолошкон, зекет берип зекеттешкен, садака берип садакалашкан бир коом эл болушубуз керек, үммөт болушубуз керек. Жана ушулардын баардыгы эң жогорку деңгээлде практикаланган, ишке ашырылган ай бул ушул орозо айы болуп эсептелет да, өзгөчө бир касиеттүү. Илгертен ошол биздин ата бабаларыбыз малын союп, бүткүл айыл апаны ошол айылдагы ошо кадырлуу инсандардын баардыгын, орозо кармагандардын баарын чакырып, ошол ооз ачырып келген да. Бүгүн дагы ошо айыл жергесинде болсун, шаар жеринде болсун, ошондой ооз ачарлыктар эми баягы өзүңүздөр билгендей бүгүнкү карантин, пандемиянын шартында мүмкүнчүлүккө жараша көп адам чогулбастан ооз ачыруу жок дегенде өзүбүздүн үй бүлөбүздү, коңшу колоңубузду белгилүү бир тартип менен уюштурулуп жатат. Баарыбыз сак бололу. Ошол учурда жараткан Алла Таалага дагы мындай чыкканда ибадат кылып сураналы. Себеби биз сыйына турган бир гана жараткан Аллах бар. Бир Алладан башка эч бир кудай жок. Себеби биздин оозубуздан түшүрбөй ар дайым ар жерде айтып жүргөн келмебиз бар. Ла илаха иллаллах Мухаммаdur Расулуллах деп. Бир гана Алладан башка сыйынууга татыктуу эч бир зат жок, кудай жок, теңир жок. Мухаммед пайгамбар болсо, анын эң акыркы элчиси, расулу деп. Мына ошол нерсени жүрөгүбүз менен ыйман келтирип, тилибиз менен айтып, биз чыныгы мусулман болуп, анан ошол менен эле чектелип калбастан, мына намазыбызды окуп, зекетибизди берип, мүмкүнчүлүгүбүз болсо ошо ажыга барып, ажылык ибадаттарыбызды аткарып, садакаларыбызды берип, андан кийин мына орозобузду кармап, анан өзүбүздүн оозубуздан, тилибизден түшүрбөй турган ушул келмебиз бар экен. Себеби ушул 5 негизге, 5 түркөккө ислам курулган экен, негизделген экен да. Биз ошонубуз менен мусулман, альхамдулиллах, мусулман экенбиз. Мусулман Алла Тааланын амирине моюн сунган адам дейт. Алла Таала бир нерсени кыл деген болсо кылышыбыз керек, кылба деген болсо аны кылбашыбыз керек. Ал эми момун деген арабча мүмин, ыйман келтирген, жараткан Алла Таалага, анын ый китептерине, периштелерине, ал жөнөткөн пайгамбарларга, акырет күнүнө, тагдырга, өлүмдөн кийин тирилүү бар экендигине, ушул нерселердин баардыгына ыйман келтирген адам, момун, мүмин дегенди түшүндүрөт да. Ошон үчүн биз ушул айда колдон келишинче чыныгы момун мусулман болуп, момун мусулманчылыгыбызды ушунчалык жогорку деңгээлде көрсөтүшүбүз керек, жашашыбыз керек, өзүбүздү ошого ылайык алып жүрүшүбүз керек экен да. Себеби ушул айда биз көптөгөн соопторго, жакшылыктарга жетишет экенбиз. Анан өзгөчө бул жерде бир мисал келтире кетели. Өзүңүздөр билгендей, бизде ошо Бишкек шаарында Борбордук электр станциясы бар, ТЭЦ бар да. Борбордук жылытуу борбору бар. Мына ошол жер жылына бир ай токтотулуп, атайын ремонттон өтөт туурабы? Эгерде ремонттон өтпөй турган болсо, анда баягы бузулуп, аварияга учурап, өзгөчө кышкысындагы кандай болгондугун бир канча жыл мурда көргөнбүз, башыбызга келген. Ошон үчүн ал дагы ремонттолот. Ошол сыяктуу адам баласындагы Алла Таала бир ай ушундай ремонттон өткөрөт да. Орозо биздин ремонттон өтүшүбүз. Орозо биздин мындай мааневи жактан, руханий жактан өтө бийик бир деңгээлге өсүшүбүз. Орозодо биздин ден соолугубуздун пайдасы бар. Орозодо биздин руханий, рух дүйнөбүздүн пайдасы бар. Орозодо биздин акыл дүйнөбүздүн дагы пайдасы бар да. Биз ошолордун баардыгын байытып, эс алдырып, аруулап, тунартып, жакшы бир деңгээлге алып чыгып, анан күчтүү бир энергия менен, заряд менен жаңы бир айга кадам шилтейт экенбиз. Орозодон кийин келе турган Шаввал айында дагы 6 күн орозо кармагыла, 1 жыл орозо кармагандай сооп табасыңар дейт. Себеби 30 ошол менен 30 күн болуп атат, 6 күн кармаса 36 күн. Эгерде орозо айы 29 болсо, анда 6 күн кармаса 35. 35-36 күн орозо кармаган адам, ошондо ар бирине 10 сооптон бериле турган болсо, анда бул 360, 350, 360 болуп эсептелет. Ошонун негизинде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам арифметикалык негизде бир ай кармагандай сооп табасыңар деген да. Анан өзгөчө пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ошо дүйшөмбү жана бейшемби күндөрү кармаганда орозолор бар. Биз бул айда орозо кармагандан кийин жыл бою дагы ошо сүннөт болгон орозолорду, нафил орозолорду
Анан мына ороз айында бардыгыбызга, ар бир мусулманга, акыл эси жайында болгон, балагатка жеткен ар бир эркек жана аял мусулманга, эгерде ал сапарда болбогон болсо, жана ден соолугу жайында болсо, ооруп атпаган болсо, ошолордун баардыгы орозо кармашы бул милдеттүү. Мындай айтканда орозо кармоо бардыгыбызга парыз. Жараткан Алла Тааланын алдында биз мунун сурагын беребиз. Ошон үчүн баарыбызга ошол бул дүйнөдө жараткан Алла Тааланын татыктуу кулу болуп, эки дүйнөдө эл караган бетибиз жер карап, маскара шерменде болуудан жараткан Алла Таала өзү сактасын. Ошол ороз айында көптөгөн жакшылыктарга, ийгиликтерге, берекеге, анан орозонун ушул фазилетинен, берекесинен пайдаланып, руханий жактан бийик деңгээлдерге өсүүнү жаратканым бардыгыбызга насип кылсын. Ата эне бир туугандарыбыз менен, жарларыбыз менен, балдарыбыз менен, ага тууган бир тууган айыл апа, эли журтубуз менен амандыкта, жакшылыкта, ыйман, хидаят жолунда, Куран көрсөткөн нурдуу жолдо жашоону жаратканым насип кылсын. Алла Таалага татыктуу кул, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга татыктуу үммөт, ата бабабызга татыктуу урпак, ата энебизге татыктуу перзент, жана бизди ушундай өстүргөн, илим билим берген ага эжей устаздарыбызга татыктуу шакирт болуп, жана бизден мурда өтүп кеткен жакындарыбыздын да аркасынан соопторду багыштап, Куран окуп, сооп иштерди, амалдарды жасап, алардын сообун багыштап, аларды дагы унутпай, эскерип, татыктуу өмүр сүрүүнү жаратканым жалпыбызга насип кылсын. Эки дүйнөбүз эгиз болсун, телегейибиз тегиз болсун, жан дүйнөбүз ыйман менен ар дайым семиз болсун.